Болуп калгандыр ушул быйылкы маек. Өлөйүн деп ой кылып, жылды санап алгандыр. Тилегиндей бир кудай бере турган болду деп, кабылгандын жалгызы 12 жалга толду го, келе турган болду деп, бери карай баскандыр. Азыр аткарды айдап кууп чачкандыр. Бузурдагы бугуну бек сойлотуп койгондур, түзеңдеги куланды айлап жүрүп сойгондур. Муну менен кымак атаңдын кышы бозола болуп калгандыр. Ушул кезде береки азганакай чамбылдап, түлөк түлөп калгандыр. Сени көрүп барганда узуп чыгат кулунум, бет алдыңдан өкүрүп куруп чыгат кулунум. Атаңдын бетинен буттап турат кумак, төшетиңден буркурап жуттап турат кумак. Адал берим чечип бер, мурун козуп бер, бала кетиң анайын, төшөмчегин тозуп бер. Төшөмчектен аңгырап жыттап турат кумак, кадимкидей бөгүп бөгүп турат кумак. Атаңдын күнү дүнүйө тегерени чыркырап өлүп турат кумайы. Кумакты көргөндө, атаң өлгөндө көргөн чумагым, ат тизгинин жыйбагын айбаны минтип турганда, менин жайым кайда деп, беден атам өлбө деп, кокуй кыйбагын, капа болуп турбагын, мен өтүң кылайын. Ошо турган кумаю эне болуп мен калдым, бала болуп ал калды. Каргыдамайлап чыра кел, кумактың ала кел, көргөзө көр көзүмдө, ак сүтүмөн кечейин, алып келсең өзүмө. Кокусунан кумаю таштабасаң жаманат, боло кечиң алайын, кумаяк саң аманат. Каргыдан байлап чала кел, энекең мен бейбакаң ала кел. Атаңдын күнү дүнүйө ягытчы болсоң, мүлк ошол атаңан калган мурапу, аябаган куш ошол. Мунун өзүн сурасаң, айт дегенди билдирген, жолборска салсаң билдирген, өзүң көргөн кумаяк кадыр түндүн бири ошол атаңан калган мурапы. Кыраны жанга сунакы, каргыдан байлап чала кел, энекеңең ала кел. Муну мындай таштайын, жаман кулун угуп тур, ар жагынан баштайын. Атаңдын көрү дүнүйө мунун өзүм айтайын. Ача кече мен өзүм жамгыр кылып жатартып, жада кылып турганда, кесе киттим барысы чогулуп токмоктоп, мен шөрдүнүн курганда, эсебимди тапканда, эмчекти жана чапканда, жамгыр кылып жатартып, жабылышып кесегит жада салып жатканда, 6 айлыктын жолунда атакемин дүнүйө калып калды кулунум алтарамдын колунда. Атаңдын көрү дүнүйө ошол жерде көнбөсө, атакеңдин буюмун арамдар бербесе, бербеди деп айта кел, жамандашпай кайта кел, балакетиң алайын. Атаңдын көрү дүнүйө 6 айлыктын жолунда белегин айтып кетейин: жакасың алтын, жеңи жез, кошпардан торгой көз, табылгы жакса чок өтпөй, очогон атсаң ук өтпөй, ичинен эң иштеген кыйын сулуу түштеген, өзүң көргөн аңалопок калып калган уулум абыкенин колунда. Белекке сурап ала кел, белекең аны бербесе, дегениңе көнбөсө, энеке бербей койду деп, мен шордуган айта кел, жамандашпай кайта кел, балакетиң алайын. Белегин айтып нетейин: кабынан кабылган, айталадан табылган, атакенин алты куруч кылычтын кыңгай мыктысу, манас алган сурпукор, бакайганын ойкума, ажыбайдын да чалбар, салбамбеттин кыл болот, чулак алган жөө болот, кылычтын кыңгай аягы, эр сыргактын ар кезген алты колбот куч ошол, ааламды буйгулган айланайын мүлк ошол. Жок урбайык алдатала, бир кудай жаратып берген курч ошол, кайыбынан кабылган, айталардан табылган, 6 айлыктын жолунда калып калды кулунум алтарамдын колунда. Берек сөз сала кел, ала келе жалынып, белекке сүрөп ала кел, дегенге көнбөсө, ал белекке бербесе, энеке бербей койду деп, мен долуган айта кел, жамандашпай кайта кел. Белегин айтып кетейин, баарын айтып кетейин, мээнетиң алайын. Өзүң көргөн бир эки атаңан тууган эле, атаңан бир эки жан жаратып, кудурбек жакына бербейт дегеле, атаң журттун чебеде, мээнетиң алайын. Атаңанды бир кудай жан жаратып белдесин, жакында бербейт дегеде, кабылан атаң манасын. Белегин айтып кетейин: атаңдын көрү дүнүйө кече күнү алганда, кең барганда, акылаңа коңучуруп, 65 эйит кечирип, какаң кирип кайрылган, кара кылып отурган, эр чубактан айрылган. Эй, мына Алмамбет сыргак тең өлүп, каканга барган жандар көп өлүп. Куз буруча көк чоган өлгөн, караңгы кез болгон, жандын баары өлгөн. Ошол кезде бежинге кыймасынан чалдырган. Кыр арканын кезенден кымбат мунасат экен. Кыр арканын жээгине кебез белбегенге тикке чылдын каны Коңурбай кел берсиген доңузга өпкөнү гана жараса айдырган. Ооруп түшүп, сенин атаң ойронго салып көп алдым. Ошол кезде мен шорду атакеңи жеп алдым. Эми айтып берейин, уулум, көдөндөгү арманды. Бир күн жатып атакең тарса тарса жөтөлдү. Жазыктан башын көтөрүп, өйдө болуп өдөсө, өжөктү караган кеткен, мен шордудан ал кеткен. Бир күн жатып атакең тарса тарса жөтөлүп, жазыктан башын көтөрүп, өйдө болуп өдөсө, өжөгө жок кан кетип, өкүрүгү таш жарып, энекең кара беттен ал кетип, ай караңгы бүркөлсө, түн эмне болот деп, аркадан эркек бала жаш кокустан көзүң жумулса, күн эмне болот деп, атаңдын көрүдү. Чачайын деп канымды, кыяйын деп жанымды, кыйбай калдым. Кысталак ушул жетим барыман колумдан кармап кеп айтты: «Кокуяйым», — деп айтты. Эр өлгөндөн уругачы төркүнү жакын болчу. Жыйганыңды чачып кет, атаң караганга качып кет. Караганга барганда өзөндү дайра булакты, өргө кылган чунакты, кырк эмигин чыбыгын, кара тери кырымын ит аягынга чирип, Ысмайылга бергин деп, атаңдын көрү дүнүйө 12ге келгиче ата жайын билгизбе, кыргыз жайын билгизбе, туйгун жайын туйгузба, түк адамга угузба. Атам 12ге келгенде кайра талас жиберсең, арбаң масыр бар болсо, жолунан кармап алармын деп. Ошондо сени атаң күсө күсө жөтөлүп, калын оролсо шыйпаак кылаан көзү бузулуп, атаң кыйын болуп турганда, мен энекең каныкей калдай башым туулуп, катын башым эр кылып мун. Ошондо береке атаң айтты келесиз: «Атабайым, колуң бер». Атаңдын көрүү дүнүйө эр өлгөндө мени сен ачык жерге сен көмсөң, көрө албаган душмандар, калпиде көзүн кызгандар, ошол кезде береки чын шыйыгын бузгандар өлүктөн көчүн алчудай көрүмдү ачып албасын, жол үстүнө сүйрөтүп, жолу болсун. Душмандар өлүктөн өчүн алгансып, даңгыттарга жалбасын, буягына сак болгун. Атаңдын көрүү дүнүйө көрүп тургун көзүмдү, уккунайым сөзүмдү. Жакшы катын белгиси: отко жакса гүл болбойт, жоого кирсе күң болбойт деп. Ошондо береке атам уга көргүн сөзүмдү, жашырагы көзүмдү деп. Ошондой деген соң жекей бак кийгизип, желмаянды мингизип, алты гүлдүү капенен, алакандай капенен, үзүктөй калпак эшуту, ырамандын ырчулу ушул өкөн жиберип, жердин жүзүн чалдырдым тетигиң оюнан. Тетиги карап турсаң, береке, тигиң Арабия боюнан, ошо тил билбеген адамдан, өзүң келген арабтан 80 балбан алдырдым. 80дин 10у жөлдөдү, уулум, жетим иштейди колум. Буза болсо менен кара беттин шоруна мом темирден куруш берип болоткат мен бердирдим. Атаңдын көрү дүнүйө бир кишиге билгизбей, бир адамга көргөзбөй, акыл арган ат берип, буттап алтын күмүш жер балбандарга бат берип, мом темирден куруш берип болот кетмен бердирип, эч өлбөстүн кара зом деген үлкөн тоо тартаядай кезеңдин биягыраак бетинде, ошол айырмачта ак таштын куюлган ылдый четинде сыза чыккан булактын сымжырчы кара таш көгүр айдын түбүнө оозун кылып ойдурдум. Жалгыз киши баткандай ар жак жагын көл өттүң менен экең шуркуяң 6000 кой жаткандай. Мен бул жерден кеткенде ичи былжып кетет деп, түбүмө чогуу жетет деп, менен экең бейталай. Атаңдын көрүү дүнүйө ошол жерден береке көкөр тачтын койдурдум, 80 уруу жерине алтын түлкү койдурдум, минтип көмдүм атаңды. Мээнетиң кылайын менен экең бейталай, көгүрдүдө бедел жок энекеңин сөзүндө. Эмне бар, не дел жок, ит өртөнүп бурумчок. Ушул кезде береки алдап жүргөн алдакчы. Ушундай экен дүйнө бок. Эми, уулум, угуп ал. Жана кызык мунум бар. Жабыртасаң жардырдым. Ичи жарык болсун деп жабыт менен көрдүн. Ошонун күлүчүнө чырак кылып салдырдым. Минтип көмдүм атаңдын мейинитин алайын. Атаңдын көрүүдүн эптүүлүктү билгиздим. Ичи булжуп кетет деп агып аткан булак суу. Үңкүрдүн ичи менен жүргүзүп, минтип көмдүм атаңды. Ошол жерде береки адамга жаап бүрдөбүп, кадимкидей турсун деп, ошол кезде келатам. Ошол кезде жанакы бири-бирине урсун деп, атаңдын көрүүдүн кан саат бөктүрдүм. А карап турсаң, береки арча кыйып жиберип, баш жагына карасаң, так ошондой кызталак эчендерди төктүрдүм. Ушинтип көмдүм атаңды. Кечең атаң өлгөндө аталаркың алабаш. Аркадан эркек бала жаш, атаңдын көрү дүнүйө. Мен жүрдүм, канды бетим жыртылуу, кара чачым жайлы, кара беттен гана кыса. Мен жүрдүм акылыма дадашып. Сен жүрдүң барбалаңдап күлүп, иштеме менен ишиң жок, менин эмчегимди талашып. Ошондо муз бурчаккан көк чогону бар. Эрендердин бары бар. Калкка тасыган кошо элемандын төштүк эштектерден жамгырчы. Ошондо эс билгендин бары бар. Кеңшор деген жер ошол, ошол Кеңшор боюнда атаң Маназды жуттум мен ошол атаңдын көрү берең. Атаң өлгөндө, кайрылгыз жайың келгенде, ошол кезде мен шорду, ошол кезде жанакы чыркырап турган жан оолуң тийбес кара чач, ошол кезде жууганмын. Ушул бүгүн Кеңшордо ошо тал таптокой тал биткен, атаңа кудай жар бүткен. Менин көзүмдөн аккан кара суу ушул бүгүн Кеңшордо көлчүк кара суу болгон, атаң журтка туу болгон. Менин бетимден аккан кара кан тушардан кызыл таш болгон, атаң журтка баш болгон. И мени түгөл кечээ күнү кырк эшен күргүмдүге күн бата эстин дым жата, бир адамга билгизбей, бир кишиге туйгузбай менен экен шыркыя. Ошол кезде береки самсам менен буудуруп, зардар менен жуудуруп, кадимкидей каптатып, ошол кезде суу ата ушуну менен кепиндете каптатып, ардай болгон алтымыш араласыңан ат байлап, дооранын токутуп бара албай, байдын баласы аксакалдай балбанга мына ошого курган окутуп алып жүрдүм. Табыттап атаңдын көрү асты менен мен жүрүп, ошо Кеңшордон чыккан жер өзөндү токой тал бүттү, тал үңкүргө жеткиче өзүнчө гана кудай жарым. Атаң мана шерене короп өткөн жерине короодой кызыл тал бүткөн, кожоек узада жар бүткен шай колдогон шереле. Атаң өмдү кудай жан жаратып, пендесин жакында бербейт дегене көзү көр салып көп алдым кызыгымдын барындан. 32 жашымда батырың атаң көк жалыңда 52ге толгондон атаң Эрманазды жеп алдым. Үңкүр көздөй көтөрүп, зилзалалап чуркурап, күгүн күлө күн бата, элдин дым жата, бир кишиге билгизбей, бир адамга көргөзбөй, ошо турган кара зоо эчкилдиктин кара тоо, так ошого көмгөмүн. Атаңдын көрдүнү ташоо койгондо карап турсаң, береки катагандын кангашай агарыгың суюлуп, эки көздөн аккан жаш аксакал ылдый куюлуп, мана Манас, сен өлбөй, батыр кошой, мен өлбөй, атаңдын көрдүнү берен кошой берендин берен Манас көзөлдүн бет алдындай өлбөдү. Кабылан Манас кайгырып, канап акем өлдү деп, кайрылгыз жайын көрдү деп, кара бүтүп, кан жутуп, кайран Манас дуу көкөтөйдүн ашынан артыгыраак чуугулуп, мен шордуну көмбөдү атаңдын көрдү. Ошол кезде кеңиримек көңүлсүз калдым эми мен. Атаңдын көрдү кара жаак айбалта кайкалатпай ким аштайт? Кокусунан мен өлсөм, мунун карашымды ким баштайт? Долонолуң айбалта толгондурбай ким аштайт? Тоодай Манас көзү жок эми тоо жыйындын ичинде. Мен кокустан тозуп кетсем, башымды тополоң кылбай ким баштайт? Көмүүсүз Манас калдым деп көрүнө кошой каныйлап, элемандын эр төштүк эшектердин жамгырчы камбакай кошуйлап, атаңдын каңыйлап тарыйлап, караган жандын барыйлап, кайра тартып келгенде баягы атаң оору. Болуп жатканда жана кылдым сызыкта, айланайын жетимим, жана кылдым кызыкты. 80 ата, 80 000 атаң оңдотуп, чыбаркан оңдотуп, Андижандын ар жагы, Амангендин бери жагы, Коконгандын колтугу. Мына ошондо Гүлөшен чалдырдым, Гүлөшендин Гүлчопо. Ошол кезде мен шорду жире менен алдырдым, чоң челекке чалдырдым. Ошол кезде жанакы эчки жүнү, уй жүнү кыйма чаап жиберип, баткагына салдырдым. 7000 эркеш бир кырып, кышпышыз бек салдым. Жети кылым болгучаң атакеңин күмбези бузулбай гана турсун деп салдым. 6000 эркеш бир кырып, кыш бышырып бек салдым. Алты кылым өткүчө Айкөлүмүн күмбези бузулбай турсун деп салдым. Бежиндеги аңгеме, чаңды тарттым сүрөткө, кырылышып көбөлгөн жанды тарттым сүрөткө. Үйүз турушкан, мылтык атып, жаа тартып, пылчылдашып урушкан, жанын огу дыркырап, кан төгүлүп быркырап, тийген жери чыркырап, жандар чыгып кеткенде жерден оюшуп, кемегедей бир жерди кеме чаап жиберип, кепин менен коюшкан. Ошондо жерди тарттым сүрөткө. Кече таңдашкан сүргенде, жерге жарык тийгенде, өзү муктуу Эрбакай атакеңин сырдашы, а дүйнөлүк курдашы, кою бүргө короолош, ашы бүргө жороолош, тымчалыгын билсечи, жол бирге, бу дүйнөдө жан бирге. Берен Бакай кыраакы, атаңа бир жаралга мырапы, өзүң көргөн Зорбокай бир теректи кыйыптыр. Атаңдын гүрү дүрүйе, батыр атаң Маназдын бутуна бутун окшотуп, колуна колун окшотуп, чын эсебин тааптыр, бир теректен чааптыр. Атаңдын гүрү дүнүйе, мунун өзүн сурасаң, мына Маназ өлдү деп, булгарга каптаптыр, кийиз салып чаптаптыр. Мына ошондо бир эки деген сөзгө көнүптүр. Абыккө шекарам, чыйбыт кочкор, төрт арам, азыбай көл баярамга баякы чабылып калган теректи булгарга каптатып, Маназдын өлүгү мынакей экен деп, ошону итке бериптир. Ошолор барып көмүптүр менин жайыман мындай. Ошо Манас өлгөндө, кайрылгы жайын көргөндө, 6 күнүң ай чыкпай, ай караңгы түн түшкөн, 2 күнү күн тийбей, күн караңгы түн түшкөн. Мен этиң алайын, Айсаназга сөзүм зар эле, атакең эрмек кылуучу ак шуңкарың бар эле. Ошол атаң Манас өлгөндө, көөдөн жүндүн барысын чачып кеткен ак шуңкар, ошол ата күтүп аңгырап качып кеткен ак шуңкар, боосун тутуп асмандап кетип калган ак шуңкар, кыбла көздөй чоңоюп кетип калган ак шуңкар, түп адамга көрүнбөй айып болгон ак шуңкар, 12 жылуу болгуча кайып болгон ак шуңкар. Ак шуңкар жайама мындай, атаңдын көрү дүнүйө, Мекке менен Медина 5 жыл кыштап жүргөндүр. Ошол Кудузга келгенде, 6 жыл болгуча көчкөн коо билгендир. Тигил алты, тигил беш, 12 жылга толду деп, баягы Маназдан калган куу жетим келер кези болду деп, бир белгини бербесе, итти кимди билет деп, таңдын машар күнүндө мени караша кыла жүрөт деп, кан Маназдын калың туз кан эткендей кутулам деп, ошондон ак шуңкар, атаңдын көрү дүнүйө, бөксө менен келгендир. Кечээ Талаз бойлоп кыстарак үңкүр ташка келгендир. Талаздагы бир эки шуңкар уя туюкка келип уя салгандыр. Кыштын кыран чилдеде тукумун тууп жиберип, тунжурма салып койгондур. Атаңдын көрү дүнүйө, 42 күн басып, жумурткасын ачкандыр. Кыштын кырган чилдеде, атаңдын көрү дүнүйө, балапанын баскандыр. Мен этиң алайын, адырдын башын чалгандыр, арпанын башы туюкта. Так ошондо Чатыр көл, ошондогу Кугумпай, ошо жетип ак шуңкар отун жолугушуп, бул экөө бир үйгүшүп алгандыр, жүктүү болуп калгандыр. Ушул кезде кысталак, өзүң көргөн ак шуңкар жетип уя салгандыр. Сен барганда тездир ала келсем, кулуна сасык канат кылбастан жакшы багып берейин. Ошо темене канат кездир и мен этиң алайын, канжыгаңа чала кел. Ал ошо келген ак шуңкар, ак шуңкардың ала кел. Ак шуңкарды сен алсаң, кыранжанга сыракы кымбат атаң көлдалдан калып калган мырапы. Ак шуңкар жайын сурасаң, көзү кара, көк шалбыт. Көрүнгөн жерден артпаган, көнө тартпаган, өзүн көргөн ак шуңкар канатын жээп шукшурбайт, казы көлдөн учурбайт, куйругун жээп шукшурбайт, кууну көлдөн учурбайт, текери темир теги жез, тегереги эки кез, көзү кара көк шалбыт. Атаңдын көзү дүнүйө, сарычы болсоң, мүлк ошол. Атаң маназдан калган куш ошол, өзүң көргөн ак шуңкар. Тимене канат кездир, жем баштыкка сала кел. Эй, мээнетиң канайын, энекең мен шордуган ала кел. Дегениңе көнөйүн, сасык канат кылбастан. Эй, балакетиң алайын, жакшы багып берейин. Ошону жем баштыкка сала кел, энекең мен шордуган ала кел. Мунун мындай таштайын, жанаң уулум бир кыйын. Буягынан баштайын, атаңдын көрүү дүнүйө. Мындан ары барганда беш таштын башы бек жайлоо. Бек бекинген жер ошол, берен бакай эле ошол. Өзүң көргөн зор бакай, атаңдын көрүү дүнүйө. Төө кайтарып жүргөндүр, төрө бакай кабылган. Түтүнү жок күйгөндүр, жылды санап алгандыр. Бакай карып калгандыр, кузгундай көзү кызарып, куу сакалы чыбалып, атаңдын көрүү дүнүйө. Көзү кетип жылтылдап, муну кетип былкылдап. Ушул быйыл бакайдан эчки тону этинде. Барчы болсоң кулунум, жаргакшымы көтүндө. Сакалы кул аягында, ушу быйыл барбасаң, абакең бакайыр өлө турган чагында. Мээнетиң алайын, кетип калар табында. Өзүң көргөн зор бакай, төө кайтара зор бакай. Күнүгө өкүрүп, жөө кайтара зор бакай. Астындагы мингени илгеркини сурасаң, жалды кузул жалды көк, жайнап турган көк тулпар. Ушул быйыл бакайдын жайдыргыч уу кайтарып, көк чолок атка конгондур, жаман аты болгондур. Үстүндөгү зор бакай ушул быйыл өлө турган чагыдыр. Дүнүйөдөн эр бакай кетип калар табыдыр. Билбегенди билгизет, билимди бакай карыя. Туйбаганды туйгузат, мээнетиң алайын. Туйгун бакай олуя туура жолго киргизет. Атакеңин өнөрү эмне бар, нелери жок. Бары жогун билгизет, батыр бакай эр ошол. Жолдош кылсаң, сен ошол. Өзүң көргөн эр бакай, ойлугу жуткагын акы, өзүң карап отурсаң, калың элге сынакы, көк сүлөөсүн бир күйүп, күгөнө калкан ойногон, ааламды болжогон. Ошол кезде зор бакай атаңдын көрүү дүнүйө. Асыга салсаң ак жолтой, атаң намаз көк жалга. Амыра болгон саңгылдой үзүлгенин улаган, салып жүрүп таң кылып, сайып жүрүп бакырган, эчитип жүрүп эр кылып, берүүнү менен тең кылган. Эми бакай карыя, карыяны сурасаң, атаңдын көрүү дүнүйө, беш таш башы бек жайлоо. Бекинде конуп жаткандыр. Абыкеде арамдын алтымыш эрин аткандыр. Эр өлтүрүп албакай, куңкар болуп калды деп. Эриш бузуу болбакай, булкар болуп калды деп. Беш таштын башы бек жайлоо, бетине конуп жүргөндүр. Түтүндү жок жалындап, күнүгө миң жол күйгөндүр. Кокуй маназ өлбө деп, бакананы чойгулап, батыр маназ өлбө деп, башын өзү койгулап, кайран бакай карыя ушинтип кыстабак, аргын тийип бойгулуп, бакай өлөйүн деп ойгулуп, арманын айтып жүргөндүр, кара шаар камбылда, камап турган кезимде кабылландым барында, мындан өлбөй не болдум, атаң өлүү дүнүйө, кечээ күнү кусталык каканга.